Kutuma yapayım seni. Geçin. Ben duvarda. Açık sot talap kılat. Hem ne sebepten bilik öz kılmıştarın yaşırıp ar kaysı şıltoolordu kalıptarda aykırıp düşür. Bizdin işini jağıp oytkan kalıp jatat. Şunayke prezident kurultayda prezident kurultayda öz aytkan. Bular çel mamlekettelerden elçilerden akçalgan de. Kim özünün kalpın özü jokko çıkarıp bizde çek mamlekettelerden aytkan. Şunluktan sot biz açık sotlu talap kılavuz. Jana bugün biz açık sotlu ötünüş bildiriyor atalım. Emni ötünüş. Birinci açık sot ötkürü. Ekinci prezidentli köye katar şakırı. Oşo çet mamlekettere bakşalı diye gayde ben. Al işte yok. Ne geçe sot setlerden görset odat. Kim pravattağı oturgandar 2 жылдан бери сотуз болбойт атат депчи. Ал жерде баягы солдаттар ошол жердеги саясатчыларды чыканак менен уруп атат дыхалкага, түртүп атат, кордоп атат. Биз кийинки аптада башкы прокурорду чакырып, бул жерде мыйзам кандай аткарылып атат сурасак. Анан депутаттык комиссия түзүлгөн. Бул депутаттык комиссия жыйынтыгы чыгабы чыкпайбы? Биз мына профсоюздар боюнча чыгардык эле президент деңгээлине алып чыктык. Президент колдоп азыр миллиарддаган мүлктөр мамлекетке кайтып атат. Өзүңүз да барып мына Сык көлдө көрүп келдиңиз. Азыр эми Кемпироваттын иши ачык болсо ачык, жабык болсо жабык, аларды кордой бербестен комиссиянын жыйынтыгын бул жерде угуп койбойлубу? Кийинки аптага күн тартибине коюп туруп. Кандай дейсиз? Биринчи Кемпироват маселеси боюнча депутат Шайлообек Атазов айтты. Мен ойлойм, ал боюнча соттук териштирүү иштери жүрүп атат. Башкы прокурор ишти сотко өткөрүп берген да. Ал жерде сот болуп атат. Андыктан соттун жүрүшүндө биз тоскоол жаратпашыбыз керек да. Бул маселени да ойлонуш керек. Жөн эле карап коюп турган маселе эмес булчу.
Kandaysınlar, Berizat, Kulara. Kandaysınlar.